нотасы, жалпы календарlar, депатерлар, карандаштар. Бүгүнкү күндө берилип турган бизге берилген жол болсо тема мындай болуп атат да. Бабниктерге караганда ботаниктер жакшы деп эсептейт дегенде балалар болуп атса керек, микрофон жок жөнүндө сүйлөй берейин. Эми бүгүнкү күндө ачык сөздөрдү бере кетейин да. Ботаниктер деген кимдер, жана бабниктер деген кимдер деген ачык сөз бере кетели. Бүгүн ботаниктер баарыбыз эле билген, окуганды жакшы көргөн, китеп менен жүргөндү жакшы көргөн, ар дайым эле сабактарга активдүү катышып жүргөн, ошо нациясына ийгиликке жетишип жүргөн, башкача айтканда өзүнүн келечегин өзү курганга жетишке жол ошону ойлогон адам болуп атат да. Мен келечекте иш табышым керек, жумуш болуш керек, ошо нациясына мен азыр окуп калайын деген адам болуп атат. Демек ботаник ким экенин түшүндүк да. Эми бабниктерди түшүндүрөлү. Бүгүнкү күндө бабниктер ким? Бабниктер утурумдук кайф үчүн жашаган адамдар болуп атат да. Себеби алар бүгүн бир кыз менен сүйлөшүп атат, эртеси башка кыз менен сүйлөшүп атат. Бүгүнкү күндө берки бабниктин учурунда бүгүнкү күндө сен сүйлөшүп аткан кыздын эртеси сага кереги жок болуп калып атат. Же болбосо бүрсү күнү сүйлөшкөн кыздын эртеси күнү сүйлөшкөн кыздын башка кызга өтүп кетип атасың да. Демек сен утурумдук кайф үчүн эле жашайсың деген нерсени айтып атабыз. Эми оюнга бир индикатор керек болуп атат да, именно жакшы же жаман экенин бөлүш үчүнчү. Себеби биз бүгүнкү күндө мисалы тараза болсо, оор же анын жеңил экенин тараза аркылуу аныктайбыз да. Бүгүнкү күндө аларды бабник жана ботаникти ким бөлүп атат деген суроого жооп бере элек. Демек бул жерде кыздар бөлүп атат. Сен ботаниксиң, сен бабниксиң деп атат. Балдар бүгүнкү күндө өзүнүн арасында өздөрү бөлүнбөй эле. Бүгүнкү күндө алар бөлүнсө мындай бөлүнмөк да. Сен вообще локсуң, сен мырксың, сен авторитетсиң, сен смотрящийсиң депчи. Бүгүнкү күндө кыздар бөлүп атат. Сен ботаниксиң деп атат, сен бабниксиң деп атат. Эми ал эмнеге жараша бөлүп атат дегенге токтоло кетели. Бүгүнкү күндө экөөнүн мамилеси эки башка болуп атат да, кыздарга болгон мамилесичи. Бүгүнкү күндө ботаник ооба ал өзүнүн сезимин билдиргенден, же болбосо барып туруп бир кызга тийишкенден уялып атат да. Себеби ал өзүнүн эме ботаник өзү ошондой адам болуп атат да. Эми ушул жерден суроо чыгарат. Бүгүнкү күндө ошондой сезимдерин аябай ыйык тутуп, ошол нерсени өзүңдө сактап, ал кызга айткандан уялып, ошондой типа сенде ички сезимиңди пайда кылган сүйүү чыныгы сүйүү болуп атабы? Же болбосо сен эле калп эле бүгүнкү күндө бир кызга барып сени сүйөм деп, ал кабыл албай койсо, башка кызга барып туруп сүйөм деп, же болбосо аныкы туура келсе аныкы жүрүп туруп, эртеси күнү башка андан сулуураак кыз чыкканда ага барып туруп сени сүйөм, сени үчүн жан күйөм деген сүйүү бүгүнкү күндө чыныгы таза болуп атабы? Рахмат, убакыт токтотуп калган. Убакыт токтотуп койсоңуз деген биринчи эле суроо бабниктер каяктан жаралып атат же төрөлгөндө эле бабник болуп чыгып калып атабы? Бабниктер бүгүнкү күндө именно мисалы айтып атпайсызбы, келечек үчүн күрөшкөн адам ботаник болуп атат депчи. Келечек үчүн күрөшпөгөн жөн эле максаты жок адамдар ошентип бабник болуп чыгып атышат да. Жөн эле утурумдук кайф үчүн элечи. Эми бул нерсени тактап кеттик. Кийинки нерсе типа оппозиция тарап мындай нерсени чыгаргысы келип атат да азыркы учурдачы, типа кыздар өздөрү ошол бабниктердин чыгышына мүмкүнчүлүк жолду түзүп берип койгон. Же болбосо анын мисалы сүйлөшүп келип туруп, мен канча кыз менен сүйлөшсөм, кийинки сүйлөшкөнүмдө менде ошончо тажрыйба болот. Мен чыныгы сүйгөн кызымды табам, ошондо табам дагы, баарыбызга пайда, кызга дагы пайда, кыз дагы тажрыйба болуп калды. Мага да пайда, мен чыныгы сүйгөнүмдү таба алдым деген суроо пайда болгондо мен ошондой ойлоп атат да. Эми ушул эмне үчүн туура эмес экенин далилдеп кетели да. Бүгүн сен ал кыздын тагдырын талкалап атасың деген суроону коюп атабыз да. Ооба ал типа мисалы эгерде кыз бир катачылык жөнөкөй эле мисалы тестте нито балл белгилеп койду, анан жыйынтыкта жаман балл алып калса, ал ойлонмок да кийинкисин мындай кылам деп, бирок кечирип калып атат, бирок деди уже сүйүү ойноп атат да. Сен мисалы бир адамга аябай баардыгын ишенип койдуң, баардык жүктү ошого артып койдуң, сен уже келечегиң ошол адам менен байлап салдың да. Бүгүнкү күндө ошол кызды сен таштап кетип атасыңбы бабник катары? Ал кыз болду башка адамга ишенбей калып атат. Башка бүгүнкү күндө аны чыныгы сүйгөн бир бала келип, мен сени сүйөм, сен үчүн айда алып берем десе, ага уже ишенбей калып атат. Бүгүнкү күндө эмне үчүн ал ишенбей калып атат? Тиги бала таштап кеткендиги үчүн. Бүгүнкү күндө тиги бала таштап кеткендиги үчүн ал баланын эмне күнөөсү бар деп атабыз. Ошондуктан бүгүнкү күндө бабникке караганда ботаник жакшы болуп атат. Эми демек бул нерсе чындыгында эле сабак кечирим сурайм. Бүгүнкү күндө чындап эле сабак болбошун далилдеп берип атабыз да. Эми чечим деген нерсени кабыл алганда бүгүнкү күндө баардыгыбызга бир чечим чыгаруу аябай маанилүү да. Мисалы эртең менен турсамбы, турбасамбы, же болбосо экзаменге даярдансамбы, даярданбасамбы депчи. Ошол чечим биз келечекте канчалык деңгээлде бизге пайдалуу болот, ошого жараша аныктайбыз да. Эми бүгүнкү күндө кыздар эмне үчүн бүгүнкү күндө ботаникти тандап атышат деген суроого жооп берип кетели да. Ооба бабниктер болуп атат, алар романтический бир нерсе кылып берип атат, бирок үйлөнгөнгө келгенде алар эмнеге деп ботаникти тандап жүрөт? Эч ким үйдө муштетип жүргөн, канча кыздар менен сүйлөшүп койгон, бардык кыздарды жок кылып салган, ботаникке турмушка чыккысы келбей эле. Алар жөн эле бир нерсе кичине утурумдук болуп калып атат да, аларды жаман экенин түшүнгөн да, ботаниктерге болуп кетип атат. Демек бүгүнкү күндө кыздар үчүн дагы келечек маанилүү болуп атат. Келечекте мен үй бүлөмү багалабы, үй бүлөмү камсыздай алабы, материалдык жактан камсыз болобузбу, менин балдарым үшөбөй калабы, же алардын кийими болобу деген суроого келгенде, бардыгы чечим чыгарганга келгенде айтып атабыз. Ботаник жакшыраак вариант болуп атат дагы. Сен ошону тандап атасың деген негизде айтмакчыбыз.
именно негизи эле жакшы деген эмне деген суроо мындай жооп берип кетели. Башта жооп берип жакшы деген бул пайдалуу натыйжа алып келсе болчу, жакшы, а пайдасыз нерсе алып келсе бүгүнкү күндө жаман деп атабыз да. Демек бул жерден такталып кеттик. Акыркысында бүгүнкү күндө 15 секунд кошпойсузбу? Бабник сага үйлөнгөн жакта кандай ситуация болот деп атабыз да. Бүгүнкү күндө ал сага жөн эле башкалар менен сүйлөшүп туруп, сен менен сүйлөшүп алды. Качан гана сенден сулуусу чыкканда, сенден дагы чырайлуусу чыкканда, сенден да жакшы чыкканда, ал сен сөз таштап кетет. Өзүнүн төгүндө сөз үчүн жана конструктивдүү речи үчүн оппозиция башчысы чакырылат. Менин кыскасына карабай баштай берели. Бардыңарга ыраазычылык билдиребиз. Сюрприздүү АП форматына дагы ыраазычылык. Эң биринчи резолюцияны айтып коелу. Бул палата бабниктерге караганда ботаниктер жакшы деп эсептейт деген резолюцияда ойноп атат. Бирок бүгүнкү биздин өкмөт биринчи утулуп аткан жери бул оюнга жакшынакай кылып ачып бербегени бул бир. Экинчиси кейсти жакшынакай кылып берип алса, дагы да өздөрүнүн оңой болмок да. Эми кандай кылып ачышы керек эле ошону түшүндүрүп кетейин. Бүгүнкү күндө жакшы дегенде биз макул, то есть бабниктерге караганда ботаниктер жакшыраак, бирок бабниктер жашоого укуктуу, укуксузбу деген суроо калып калып атат да. Жолсо биз бабниктер неме жакшыраак дей турган болсок, ботаниктер жашоого укуктуу, укуксузбу? Алар жок болсо кандай болот? Бар болсо кандай болот? Жокто болгон пайда көбүрөөкпү же барда болгон пайда көбүрөөкпү? Ушул нерселерди бүгүнкү күндө талкуу кылганда бизге оюн кененирээк ачылып берилет да. Демек, бүгүнкү күндө бул именно биринчи жагы кайсы экенин неме көргөзүп атабыз. Кейс, бүгүнкү күндө кейсти мындай кылып алып атат да, индикатор. Демек, ботаниктердин коомго кошкон салымы тууралуу сүйлөшпөйбүз, бабниктердин коомго кошкон салымы жөнүндө сүйлөшпөйбүз. Биз только кыздар катары алабыз депчи. Бул базар жок кейс, макулбуз. Неме каршы чыкпайбыз бугачы. Бирок бул дагы кичине кененирээк кейс. Кенен болушу бул өкмөт тараптан өзүнө жаман деп атабыз да. Эми башынан ачык сөздөрдөн баштайлы. Ботаниктер бул окууну сүйгөн, өзүнүн келечегин ойлогон адам дейт да. То есть ал мен дайыма окуйт экенмин, келечекти ойлойт экен. Бирок индикатор кыз болуп аткандай, бияка кызга кандай тиешеси бар экенин көргөзбөй эле да. Ушул жерден оппозиция катары биздин функция бар болуп атат. Демек, кызга кандай тиешеси бар? Бул ботаник ачык сөзгө дагы бир кошумча. Ооба, ал окуйт, келечегин ойлойт, ага каршы эмеспиз. Бирок ботаник кыздын тилин таба билбеген, кыз менен сүйлөшө билбеген адам катары. Андан кийинки нерсе бабник деп атат да. Бабник бул убактылуу рахат үчүн жашаган туруксуз адам дейт. Анысына да кошулабыз, базар жок да. Неме убактылуу, неме бүгүнкү күн менен жашап атат, же болбосо тиги бир кыздан экинчи кызга секирип кетип атат. Бирок бул жерде да бир кошумча бар да. Кызга кандай тиешеси бар болуп атат? Бул өзү эле айтып кетип атпайбы? Кызга тажрыйба бериш үчүн. Бул бирок эң негизгиси эмес. Эң башкы биякта неме бериле турган нерсе бабник. Бул элементарно ошол ботаниктин жакшы экенин, же болбосо бабник өзү жаман болуп атса, андан жакшы балдар бар экенин көргөзүүчү критерий катары. Эмнеге кейстин башкача айтканда тар болбогондугу буларга жаман экен, ушул жерден түшүнүктүү болуш керек да. Эми кыздар индикатор. Биринчи кыздар ким? Кыздар мындай эмне жандык, аларды эмне менен жейт дегенге бир сүйлөшө кетеличи. Кыз бүгүнкү күндө кулагы менен сүйөрүн баарыбыз билебиз, эркек кусагы менен сүйөрүн баарыбыз билебиз да. Башкача айтканда, кыздарга сен канча жакшы сөз айт, неме тиги аларды мактап, жактап тур, аларга келечегин кооздоп, көркөмдөп сүйлөп берип тур, ага ал жагат. Ага ал ооруп атканда да керек, бактылуу болуп турганда да керек, кайгырып турганда да керек. Ошол ботаник бүгүнкү күндө биологиядан окуган, анатомиядан окуган нерсесин келип туруп, кызга сүйлөп атса, кызга жагымдуу болобу? Албетте жагымсыз болот. Себеби мен ооруп атам. Менин ооруп атканымды тиги келесип түшүнбөй эле, кайда бир олимпиадасынан жеңип келгенче бир диссертациясын мага мактанып сүйлөп берип атат. Бул кыз индикатор болгон. Кызга жаман болуп атабы? Биринчи башындагы немесинен, этабынан айтып атам да, жаман болуп атат. Демек, индикатордун биринчи балы кимге кетип атат? Бабникке кетип атат. Кантип? Бабник бүгүнкү күндө сен ошол кыздын өзүнүн чөнтөгүндө акчасы жок болсо дагы кызга сен жакшысың, коркпой экөөбүз келечекте бактылуу болобуз, тиги келечекте неме мен сени колдоп турам, жакшы болуп турат деген сөзү менен болсо дагы кызды ошол депрессия абалдан чыгарып атат. Кызды ошол оорусун унутканга аракет кылдырып атат. Ошол акчасы жок болсо да макул тиги романтикага азыр келбей эле кое туралы, ага дагы келебиз. Бирок ошол акчасы жок болгон күндө дагы кызды сөзү менен алдап, ошол көйгөйлөрүн убактылуу болсо да унуп турганга аракет кылып атат. А бул убактылуу болсо да кичинекей кыз үчүн бакыт жакшы нерсе болуп атабы? Жакшы нерсе болуп атат. Демек, биринчи бабниктерге кетип атат. Андан кийинки нерсе
Убакыт токтотуңуз, алып берелим. Мисалы бүгүнкү күндө бир адам бар, ал бабник бирок бир эле кыз менен сүйлөшөт да. Эми ботаник деген бир эле кыз менен сүйлөшөт да, бирок аны бабник дей алабыз, дей албайбызбы? Кайра бир жолу. Мисалы бир адам кечке бир эле кыз менен сүйлөшүп, башка эч башка кыз менен сүйлөшпөсө, аны бабник дебейбиз да. Демек бүгүнкү күндө ботаник бир кыз менен жалгыз сүйлөшө бериши мүмкүнбү? Чоң рахмат. Буга неме сонун жеткени калдык. Азыр ошо кийинкини айтып атпаймынбы? Бабник бул максатсыз адам деп атат да. Эми ушул жерде мына максат деген нерсе ачылат, дал ушул суроого жооп аласыңар да. Максатсыз адам дегенде, эгерде бабник, мындай эми булар айтып аткан жөнөкөй максатын айтып коюнчу. Ар кайсы кыз менен сүйлөшүп көрүү кандай экенин бул деле максат да. Максатсыз адам дегени бул жерге бабникке жарабайды. Экинчи нерсе, бабник тескерисинче максаттуу адам болуп атат. Кайсы максат? Өзүнүн келечеги, өзүнүн бактылуулугу үчүн күрөшкөн, өзүнүн сүйүүсү үчүн күрөшкөн адам болуп атат да. Мен эгерде өзүм сүйлөшүп аткан кыз жакпай атса, характери жакпай атса, же фигурасы, же кебетеси жакпай атса, мен эмнеге ага макул болушум керек? Мен эмнеге аны мен өзүм кыйнап жүрө беришим керек? Бул нерсени өкмөт көргөзбөй эле. Мен андан жакшыраагын издеп атам. Мен ага укугум бар, мен ага татыктуумун. А кыз ошол убакта жакпай атабы? Менин бабник экенимди билип атабы? Менен сүйлөшпөй койсун, мен аны мажбурлабай элемин. Ал ага чыктык өзүмдү сүйлөшкөн кызым кылып алып туруп, андан кийин кетирип койбой элемин да. Эми могул жерден айтып атат. Ботаник бир кыз менен сүйлөшсө, мен ал нерсеге каршы чыкпай элемин. Бир кыз менен сүйлөшүү, мен жаман нерсе деген нерсени айтпай элемин. 15 секунда. Бирок бир кыз менен сен сүйлөшүп атканда ошол ботаник, башкача айтканда сен кызыңдын баары бир тилин таба албайт деп атабыз. Макул ал сүйлөшө берсин. Эгерде экөө тең ботаник болсо, ал экөө сүйлөшүп кете берет. Бирок именно сүйүүнүн, мындайча айтканда, баркын, башка бир нерсесин экөө качан билет, ошол бабник сени таштап кеткен күндө, же болбосо бабник жашап аткан күндө билет деп атабыз да. Эң негизги нерсе жакшы пайдалуу натыйжаны бүгүнкү күндө бабниктер берип атат. Бул бир бар болгон үчүн ботаниктердин жакшы экенин билип атабыз. Экинчи нерсе, Рахмат битиребиз. Линиясын кайрадан тургузуу жана төгүндө сөзү үчүн өкмөттүн мүчөсү чакырылат. Assalamu alaikum бардыңыздарга. Эми Жашасын Валентин командасы бүгүнкү күндө өкмөттө сүйүү деген керемет, сүйүүгө эмне тең эле. Бүгүнкү күндө тема мындай болуп атат да. Ботаникке караганда бабник жакшы же, бабникке караганда ботаник жакшы деп атат да. Эми ошондо жакшы болуп атат. Бүгүнкү күндө биз деле айттык жакшы деп. Булар деле айтты да жакшы депчи. Бүгүнкү күндө жакшыраак дегенде, балким жакшыраак тема көбүрөөк жакшы ойномокпуз. Бирок эки жакта тең жакшы деген нерсе болуп атат да. Бул деле жакшы, тиги деле жакшы. Биз жакшыны кандай көрсөтүп берип атабыз? Максат ушул жагына келели да. Биз жакшыны эгер бизге кандайдыр бир иш аракет оң жагынан натыйжа алып келсе, бизге пайдалуу натыйжа алып келсе, ошондо жакшы деп атабыз да. Эми бүгүнкү күндө оппозиция кандай жакшыны кандай интерпретация кылып атат да? Бүгүнкү күндө жакшы бизге керек деп атат. Эмне үчүн? Жаманды билиш үчүн деп атат да. Бүгүнкү күндө булар айткан жок. Жакшы деп, булар просто биз бабник бизге жөн эле керек деп атат да, урматтуу. Биз просто жаманды түшүнүш үчүн эле керек деген сөз болуп атат да. Бүгүнкү керек деген, анан жакшы деген нерсени бүгүнкү күндө оппозиция ушул жерден атасы кетти да, көрсөтүп бере алган жок. Кайсын чындап эле ал нерсе жакшыбы? Жакшы дегендин өзү эмне? Же болбосо керек менен жакшынын айырмасы эмнеде? Кайсы учурда жакшы болуп атат? Биз айтып атабыз, жакшы деген сөз биздин интерпретацияда туурараак, биздин интерпретацияда мындай жакшы болду. Анткени биз айтып атабыз да, эгер мисалы үчүн кандайдыр бир брокколи жедим да, ал мага пайдалуу натыйжа алып келсе, ал мага жакшы деп атам да. Мен мисалы үчүн спортко барып туруп мындай өзүм кандайдыр бир десолугума пайдалуу натыйжа алып келдим да, демек спорт жакшы болуп атат да. Бүгүнкү күндө спорт эгер мага зыян натыйжа алып келсе, же болбосо зыян спорт мисалы үчүн бирөө мындай неме бар да, бирөөнү бирөө өлтүрүү же болбосо гладиатор деген мурда деле спорт болгондо эмне үчүн жабылып калган? Аныкыкени жаман спорт болгондугу үчүн жабылып калганда, ал адамдарга керексиз натыйжа алып келген, пайдасыз натыйжа алып келген да, ошон үчүн ал нерсе жаман. Ал мурда керек болгон болчу, оппозиция айткандайчы, бирок азыркы учурда бизге керексиз натыйжа, пайдасыз натыйжа алып келгендиги үчүн ал жаман болуп эсептелип калат да. Демек жакшы жаман деген нерсе ушул жактан биз утуп атабыз деген нерсе болуп атат да. Демек бул ачык биз уттук. Эми айтып атат да, кыз кулактары менен сүйөт, анан кийин оруп атса келип туруп ботаник эч нерсе айта албайт деп атат да. Ботаник эч нерсе албайт, тихо эле дарап келип туруп, дарылап коюп жооп
ана ошондо сүйөт деп атабыз да бүгүнкү күндө. Сен жаным оорубачы калп эле мындай эч кандай мааниси жок да, эч бир натыйжага алып келбейт. Урматтуу сот, жөн эле бар тур, жаным сен ооруп атасың, сен оорубай эле койчу, же болбосо бар тур аяп кетчи деп койгондон эч кандай натыйжа чыкпайт. Сен барып дары сатып бергенде, барып тайлалкотту кружкага коюп бергенде, ана ошондо натыйжа аякса ошондо пайдалуу натыйжа болот. Демек бул жакшы деген нерсеге мына цепочка түрдө келип атабыз да бүгүнкү күндө бардыгын логично түшүндүрүп. Ботаниктин да бабниктин да акчасы жок болуп калган учурда өзүңүз элестетип көрүңүзчү. Ошол дарыга элементарный антигриппин алып берген акчам жок болду. Чоң рахмат. Ботаник болсо чоң рахмат. Эгер бабник ошол учурда акчасы жок болгондо эмне кылат да? Жөн эле жана куру сөздөрүн, популист сөздөрүн айтып берет, ооруба депчи. Ботаник болсо эмне кылат? Жөн эле чай куйруп, малина менен чай куйруп койсо, бизге артыкчалык болот. Бабник сүйүүсү үчүн күрөшөт дейт да. Качан гана түгөйүн тапмайча кыздарды алмаштырып берет дейт да. Бүгүнкү күндө бир нерсеси жакпай калды, ошон үчүн аны тыштап атам дейт да. Эгер ал нерсеси жакпай калса, алдынан эле сүйлөшпөй кой, анын тагдырын бузбай кой. Кыздын бизге тагдыры аябай маанилүү деп атабыз да. Кыз ошо сенин айыңан ушинтип сенин түгөйүңдү табып, сенин кандайдыр бир куралың болууга, сен ушул түгөйүңдү табуудагы кандайдыр бир тепкич болуп берүүгө кыз макул эмес. Кыздын тагдыры ушул жерден бузулуп калып атат деп атабыз да бүгүнкү күндө. Ошого кыз катырсыз, анткени кыздын да өзүнүн тагдыры бар, кыздын да жашоосу бар. Кыз ага ишенген, ошол ишенген учурунда келип бала тепселеп кетип атат да. Ошол учурда кандай болот атат? Урматтуу, албетте бул ал учурда деле биз жеңип атабыз да. Биз айтып атабыз, ошол учурда кыздын да тагдырын карайлы. Эмне үчүн бабниктин эле оюн карашыбыз керек, бабниктин эле калоосун аткарышыбыз керек деп атабыз да. Биз экөөнүн тең аткарышыбыз керек. Эгер ошол учурда карап көрөлү да, кыз кыз ошол бабниктин куралы болбой ботаникке барды да, ошол учурда кандай болот? Кызды ботаник балайт, анткени ботаникке келечек маанилүү да, келечек маанилүү болгондугу үчүн ал бир эле кызды балайт да. Бүгүнкү күндө ар бир кызга сайлоо бербейт. Мен бүгүнкү күндө бир кыздан бир 15 секунда бошкосузбу? Мен азыркы сүйлөшүп аткан кызына ботаникти айтып атам да. Азыркы сүйлөшүп аткан кызыма бир кемчиликти көрүп калсам, мен келечегим маанилүү болгондугу үчүн ал кемчиликти көзүм жумуп коем да, келечекти ойлоп, келечекке калам таштайм да. Ошо мен үчүн маанилүү болот атат. Кыздар поступкаларды эмес, кыздар, наоборот, сөздөрдү эмес, поступкаларды балайт. Оппозициянын мүчөсү чакырылат. Чоң рахмат. Алгач эле биздин каршылаштын сөзүн төгүндөп кетсем да, саламатсыздар урматтуу сот палатасы. Бул жакта мындай деген нерсени айтып атат да. Мен анын кемчиликтерине көз жумам дейт да, акыркы эле сөзүнө каршы чыгып кетели. Кемчилигине сен көз жумуп атасың, урматтуу сот. Демек бүгүнкү күндө эгерде ал адамдын кемчилиги бар болсо, сен сага ал адамдын кемчилиги жакпай атса дагы сен көз жумуп атасың. Эртеги күнү экөөң барасың да кыз жигиттен ашып өтүп үй бүлө курасың. Эми ошол жерде сен экөөңдүн келишпестигиң кандай болот? Үй бүлөнүн ажырастыгын алып келеби же болбосо балдарыңдын жетим калышын алып келеби же балдарың ара жолдо калабы деген нерсе да. Түшүнбөйсүңбү, келишпейсиңби, кемчиликтери сага жакпай атабы? Бабник кезиңде, бабник болсоң хотя бы ты расходишься да. Башкача айтканда мындай ара жолго түшүп атасың. Эми мунун жакшы, башкача айтканда сен өзүңө теңдирөөк бирөөнү таап атасың деген нерсе. Мунун эмеси жаман деген нерсе да. Кийинки нерсе, эме дейт да, ботаник хотя бы малина чай жасап берет деп атат да. Урматтуу сот, башчымдын суроосу мындай болчу да. Экөөндө тең каражат жок, экөөндө тең эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Бирок экөөсү тең кандай бул учурда мындай действие кылат деп атат да. Эми демек ботаник өзү деле мойнуна алып атат, что ботаник эгерде анда малинага чайга дагы акчасы жок болсо дагы ботаник эчтеке кыла албайт экен. Ал эми бабник бул учурда жок дегенде сен күчтүүсүң же болбосо сен ооруга сен сакайып кетесиң деген нерсеси менен бүгүнкү күндө ошол депрессиядан чыгарып атат же болбосо хотя бы кызды алаксытып атат. Ал эми в конечном итоге ал кыз грипптен болобу иши кылып айыгып отурат. Башкача айтканда көңүлүнүн токтугунун же болбосо маанайынын жайдарысынын айынан да. Эми кийинки нерсе неме деп атат да, эме кыздар башкага ишенбей калып атат, анан күйөөгө тийгенде ботаникти тандап атат дейт да. Башкача айтканда күйөөгө тийгенде именно ботаникти тандоосуна ошол баягы булар жамандап аткан бабник себепкер деген нерсе да. Башкача айтканда, эгерде бүгүнкү күндө мен
элементарный простушка телефон көтөрсөм, мен үчүн простушка телефон жакшы эле телефон да. Себеп дегенде мен сенсорный телефон көтөрүп көргөн эмесмин. Эгерде эртеңки күнү мен барып сенсорный телефонду көтөрсөм, анда мен простушкадан сенсорныйдын көбүрөөк функциясы бар экенин, анын жакшыраак экенин, мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк экенин билем. Башкача айтканда, урматтуу, бүгүнкү күндө именно мен бабник менен сүйлөшүп көргөнүм үчүн ботаника күйөөгө тийиш керек экенин, же болбосо ошондой балдар менен сүйлөшүш керек экенин, ошол баладагы бар нерсе мага керек экенин, мындай келечектеги жашоодо үй бүлө курууда маанилүү экенин мен ошол бабниктин аркасынан билип атам. Бабник менен сүйлөшпөй калгандан кийин билип атам, же болбосо бабник мени таштап кеткенден кийин билип атам да. Кийинки нерсе менин башчым айтып өттү, мындай сүйүүнүн жана немесинин баркы деди да, туруктуулуктун баркы. Башкача айтканда, мен ошол учурда түшүнүп атам, что үй бүлөдө же болбосо мамиледе сен үчүн именно мо туруктуулук маанилүү экенин, же болбосо ушул сени адам сүйүп турганы же башка нерселери маанилүү экенин, мен ошол бабниктин учурда кылган нерселерин эстейм дагы. Эми жыйынтыгы кандай болгондон тыянак чыгарам дагы. Ошол келечекте жашоомдо кайра ушундай мамиленин мага карата болушуна мен кайталабаганга же болбосо кайталатпаганга аракет жасайм да. Кийинки нерсе эме деп атышат да. Эме кыз мондай убактылуу жыргайт, бирок бабник таштап кетет деп атат да. Ошол учурда хотя бы кызга мондай убактылуу болсо дагы гүл берип, же болбосо жакшы шоколад алып берип, же болбосо мондай жакшы жерге алып барып, кафеге киргизип койсо деле, бул кандайдыр бир кыз үчүн пайда болуп атат. Эгерде ал кыз ботаник менен сүйлөшкөндө, кыз ошол кафеге баланы киргизгени жакшы экенин да билмек эмес, и вообще кафеге да кирмек эмес да. Демек бул жакта кыз үчүн кандайдыр бир пайда болуп атат. Башкача айтканда, убактылуу болсо да кыска мөөнөттө бактылуулукка жетип атат. Экинчиден чоң сабак алып атат. Башкача айтканда, ошол жашоодогу именно туруктуулуктун же болбосо сүйүүнүн маанилүү экендигин кандайдыр бир деңгээлде кыз түшүнүп атат деген нерсе. Эми жеке бабник үчүн вообще кандай пайда да? Бүгүнкү күндө мындай нерсе бар да. Неме булар биздин өкмөт тарап бабниктердин кандай чоң зыяны келип атканын көрсөтпөй эле да. Ооба, булар айтып атат, бабник менен сүйлөшүп, жыйынтыгында ботаник этип атат деп. Вот именно вот это биздин үчүн польза да. Башкача айтканда, эме да, бабниктер кыздардын баарын зордуктап салып, же болбосо вообще кыздарды кырып салды деген нерсе жок, же болбосо мондай бардыгы эле жакшы жашап, бүгүнкү күндө жакшы балдарга турмушка тийип жашап атышат деген нерсе да, урматтуу. Демек бүгүнкү күндө именно ошол бабниктердин аркасы менен бул нерсе болуп аткандыгын дагы биздин өкмөт тарап полностью мойнуна алып атат да. Эми кийинки нерсе ботаниктердин именно бүгүнкү күндө жакшы үй бүлө куруп жетишине, же болбосо ботаниктер именно вообще аял аларына дагы буларда кепилдик жок да. Өмүр бою мондай окуп чокуп жүрүп өтүп кеткендер деле бар, же болбосо аял менен тил табышпай кийин эптеп бирөө менен сүйлөшүп, ошого үйлөнүп алып эле кийин мондай ара жолго түшүп кеткендер бар да. Ал эми бабник по-любому кийин үй бүлө курат да. Башкача айтканда, көп кыз менен сүйлөшкөн бала баары бир жыйынтыгында 15 секундда бир аялды алат. Башкача айтканда, анын деле бактысы үчүн күрөшүүгө эме укугу бар, жана ошондой эле өзү үчүн мондай теңди тапканга, издегенге жана ошол мындай болжол менен бир кыздар менен сүйлөшүп көргөнгө анын деле укугу бар деген нерсени айтып атабыз. Башкача беребиз, анализ чыгарууга 1 мүнөт берилет. Ал убакытта эркин парламентарий чыгып оюңуздарды айтсаңар болот. Бул темага көз карашыңар же бул оюнга каалаушулар болсо чыгып сүйлөшсөңөр болот. Эркин парламентарий. Сен залга чыгып биякмана сүйлөрсө болот, мыйке. Неудобно болсо сүйлөр эле. Удобный болсо болот, неудобно. Өзбектен чыккан көп кишини кыймылдатып атышат. Ошондой Айтарды угат. Эме, туруп алайын. айтайын дегенимчи, эме да, суроодо бабник дегенчи бир кыз менен сүйлөшүп, кайра таштап кетип, кайра дагы бир кыз менен сүйлөшкөн бабникпи же бир учурда 2 кыз менен сүйлөшкөн бабникпи? Ошол суроо күптүккө калып калат. Эркин парламентарий суроо берилет, бирок бул оюнчуларга такыр тиешеси жок. Бул жаңы эркин парламентарийдин ою, аны сотто окпойт. Дагы жылайчылар барбы? Оюнга комментарий бересизчи, өз оюңузду айтыңыз. Жөн эле өзүңөрдүн оюңарды ушул тема жөнүндө же оюн жөнүндө. Бабниктер жашасын. Мен дагы ботаниктердин не жагы бар экен. ал үйлөнгөн дейинги. Ботаниктер окшойт жок. Айтпам, кетип калыптыр да.
Даярсыңар. Дагы желающийлер барбы? Майрахан эже. АПФ форматын көргендер болсо, АПФ форматы ушундай болот. Жакка бөлүнүп алып согушат, азыр анализ чыгарышат. Аналитикалык рейсте өтө чоң роль ойнойт АПФте. Бирок АПФтен айырмаланып, бияқта жаңы идеялар киргизген болбойт. Айчекторго тренинг өтөрүлөт. Немесе өзүнүн аналитикалык жана акыркы речи үчүн оппозициянын башчысы чакырылат. Sizge 4 minut vakit verildi analizge. Мындай анализ чыгаралычы. Биринчи эле нерсе бүгүнкү күндө өкмөттүн берип аткан нерсеси индикатор кыз үчүн деп атат да. Биз ошон үчүн бүгүнкү күндө мисалы өкмөт башчысы чыгып бабниңер анда эгерде силерди колдонуп туруп таштап кетип атса бабниңер бактысыз болуп калып атпайбы деген сөзү өзүнүн кейсисине каршы чыгып калат да. Демек бул пунктта биз кыз үчүн жакшы болуп аткан нерсени көргөзүп берип атабыз. Негизги максатчы ошону өткөрүп атабыз да. Менин башчым акыркы айткан сөздөрүнөн баштап анализди жүргүзүп кете берели. Бүгүнкү күндө ботаниктер уялуу сапатынан ошо башчысы айтып аткан кыздарга тил таба албаган, сүйлөй албаган сапатынан айнап ботаниктердин карадалы болуп, өмүр бою ошо илим менен, билим менен өтүп, үй бүлө кура албай, кыз эмне экенин биле албай, кыздын житин жыттай албай калып атканын көрүп атабыз. Демек бул ботаник үчүн дагы, деме булардын, то есть ботаник болуу ботаник үчүн да жаман экен. Ошону менен бактылуу болчу, ошону менен турмуш курчу кыз дагы ар жакта карадалы болуп калып аткан үчүн бул кыз индикатор деп атпайбы? Ошонусу менен жаман экенин көрүп атабыз да. Бүгүнкү күндө бабник ошентип жүрүп, бирөө менен баары бир турмуш куруп кетип атат ал. Бабник үчүн жаман болбой эле. Башкача айтканда кыз индикатор болот деп атабы? Бир карадалы болуп кала турган кызды бабник сактап калып атат. Кыз индикатор беле, кыз үчүн жакшы болуп атабы? Бул жакшы болуп атат да. Андан кийинки нерсе да, мындай нерсе айтып кетет да. Бабник дагы, ботаник дагы болгон учурда эмнеге бабникке көбүрөөк жакшы экенин, же болбосо жакшыраак экенин да булар айтып атпайбы? Жакшы жаман деп атабыз. Макул, булар эмнеге жакшы экенин деп булардык менен айталы. Биз ачык сөз берип кеткенбиз. Жакшыраак деген нерсеге жакшыраак экенин көргөзүп берели да. Бабникти бүгүнкү күндө кыз эгерде колдонуп туруп таштап кете турган болсо да булар айтып атпайбы? Эмнеге эле барып туруп келечекте турмушту ботаник менен куруп алып атат депчи. Демек ал туруктуулукка, бактылуулукка жетип атат да ошол нерсечи. Ошол туруктуулук, бактылуулукка ким аркылуу жетип атат? Бабник аркылуу. Демек кыз үчүн бабниктин бар болгону жакшы болуп атабы? Жакшы болуп атат. Ботаник ошол учурда толугу менен жакшы болбогондугун көргөзүп атабыз. Кантип ошол сен кырдаалдар учурунда, же болбосо үй бүлө курганга чейин ботаник сен үчүн эч ким болуп бере албайт. Бул демек толугу менен жакшы болбогондугу ботаниктин кемчилигин көргөзүп атат да. Андан кийинки момент, кайсы моментте кагылышып атат? Көз жумуу деген нерсени айтып, то есть көз жумуу деген нерсени айтып атат да. Бул жакта бир найфингти дагы байкасаңар болот. Өздөрү айтып аткан нерсе да. Бала баягы алдап кыздын кулагы менен сүйөт да. Көз жумуп коюп атат, көйгөйлөрүн ала айыкпай калып атат деп атат да. Бирок кайра өзү айтып атат. Демек тиге кыз эгерде сага бир жери жакпай атса сен көзүң жумуп кой депчи. Демек көз жумкан бүгүнкү күндө эки башка нерсе экенин биз айтып атабыз. Көздү эч бирөөнө жумба деп. Буларга окшоп бирөөндө жумуп кой, бирөөнө жумбай эле кой дебей элебиз. Мындайча айтканда эки жака оюбуз чачырабай эле. Экөөндө тең жумба. Эмнеге? Сен кызга көз жумбаганын кантип билдирип атабыз? Бир, колуңда эч нерсең жокто, сен кызды депрессиядан чыгарганга аракет кылып атасың. Ал энеси өлүп калган үчүн, атасы өлүп калган үчүн, ыйлап атканы, настроениясы жок болуп атканын мен түшүнүп, ошол депрессиядан чыгарганга аракет кылып чыгарып атам. Ботаник эмне кылып алып атат ал малда? Колуна бок келбей эле деп атабыз. Ооруп калган учурду сайылып атса, ага деген дары берип коет, дары канча жок болсо малина берип коет. Демек бияктан да түшүнүп атабыз. Ботаник дарысы жок, малинасы жок, өзү эч ким эмес экен. Ботаник кызга жардам бериш үчүн ага дары керек экен, малина керек экен. Демек кыздарга кыскасы анда булар ойносо болмок. Кыздын оорусунан айыгыш үчүн ботаник эмес, анда малина менен дары жакшы экен деген түшүнүк болуп атат да. Андан кийинки нерсе бүгүнкү күндө биз көз жумбай эле деп атпайбызбы? Биз ошол кызды айыктырганын көргөзүп берип атабыз, ошол депрессиясынан чыгарып атат. Ошол ооруну сен качан айыгат? Ал жекеле дары ичпегенде да айыкпаган оорулары, сен ошол ооруну ойлобой, эффект плацебо, жаңы идея дебейчү элеңер, сөздү айтпай эле койчу. Тиги ошол оорудан чыгып, алаксып, аны ойлобогондо сен ошондо өзүңдү бактылуу сезип атасың. Убактылуу деген нерсени айтып кеттик. То есть
ошондо да көз жумбаганың сен үй бүлө курганда да конфликттер болбойт. Себеби сен бабник ошентип издеп барып туруп бир гүлгө конуп атат 15 секундда. Ошол гүл менен ал кемчиликтерин да кабыл алган болуп атат. То есть неме жаккан кемчиликтер болуп атат, жакпаган кемчиликтер болуп атат. Жакпаганына барып атат да үй бүлө куруп атат. Ошондо дагы бабник туруктуулукка жетип атат бир кыз мененчи. И кичинекей эле моменттерде үй бүлө курганга чейинки моментте булар кантип утулуп атат. Ошол ар бир убактылуу болсо дагы. Жана аналитикалык речи. Тез батылга колдонуп кетейин да убактым аз. Бүгүнкү күндө кемчиликке көз жумуп, бул бактылык жумбай койсо бактылык алып кетти, кечирип калат. Бүгүнкү күндө сен үйлөнгөндөн кийин аялыңдын дагы кемчилиги сен билбеген, себеби сен үйгө жашап алмайсың да мурунчу. Ошол убакта пайда болгон кемчиликке ботаник көз жумуп туруп бактылуу ажырашпай жашап калып атабы? Алардын бабниги ага көз жумбай дагы кызылдап чыгып атат. Себеби ал өзүнүн кызыкчылыгы үчүн жүгүрүп да көз жумап кайтат. Демек бул жерде үй бүлөнүн ажырашуусу, же болбосо сакталып калуусу киминде көбүрөөк ойноп атат да? Көз жумуп макул болуп атып, аялың кандай болсо ошондой кабыл алсаңбы, же ал жакпай калса башка аялга өтүп кеткениңби да? Себеби булардын өзү айтып атат. Бүгүнкү күндө мага Note 7 чыкпай калса, же болбосо Note 8 чыкса, ошого өтүп кетем деп атат. Бүгүнкү күндө аялың сенин Note 8 болуп атса, Note 9 чыкканда сен ага баны таштап туруп, тиги Note 9го өтүп кетип атасың деп атабыз. Бүгүнкү күндө ажырашпай калуу мүмкүнчүлүгү кимде көбүрөөк ойноп атат? Бизде болуп атат. Кийинки нерсе, бүгүнкү күндө мен айтып кеттим, башкы мүчөм айтып кетти, поступоктарды жакшы көрөт, кыз калп эле сөздөрдү эмес деп. Мүчөсү айтып атат, бүгүнкү күндө кафеге алып кирген акчасы жок болсо дагы, именно кафеге алып кирип атат, типа ботаник депчи. Бүгүнкү күндө эмне айтып атабыз? Келечек үчүн кимси аракет кылып атат, ботаник демек аны акчасы бар деп айтып атат. А бүгүнкү күндө бабник жөн эле кызынын курсагы чокса келип туруп, жаным жөн эле курсагым толуп койчу, мен сага моундай шаурмаларды айдан алып бергем деп ошентип элестетип кечирип койгула, ал эч нерсе кылбай эле бүгүнкү күндө ал жөн эле калп эле айткан эме жөн эле сөздөрү курулай сөз, ал поступок менен далилдебей эле деп атабыз бүгүнкү күндө. Именно далилдеген бүгүнкү күндө чыныгы поступок, чыныгы эркек ким болуп атат? Ботаник болуп атат. Эми бүгүнкү күндө анализге келели да. Бүгүнкү күндө апайса карап кайсы жерден утулуп атат да. Булар ойлоп атат бүгүн кыздар ошентип мен ботаниктен бүгүнкү күндө аябай көп кыздар менен сүйлөштүрүп ботаник бактылуу болсо бул жакшы деп атат да. Бүгүнкү күндө биз эмне үчүн айтып кеттик эле? Бул ооба ботаник үчүн жакшы, бирок ошончо тагдыры талкаланган кыздар үчүн жакшыбы, жаманбы деген суроого келип атабыз. Биз айтып атабыз, ошончо талкалангандан кийин сен бүгүнкү күндө бирөөгө ишенбей калып атасың. Сени сүйгөн бирөөгө чындап сени сүйөм десе, ага менен баш кошпой калып атасың дагы, жөн биякта калып кетип атасың. Демек бүгүнкү күндө сенин ишенбешиңе, чыныгы сүйүүңө жолукпай калышыңа кимдер себепчи болуп атат? Бабниктер себепчи болуп атат. Демек бүгүнкү күндө алар чын эле кыздар жакшы экен, жаман экен, чындан да жаман экен деп атабыз. Кийинки нерсе, биз башында мындай экинчи логикада мындай нерсени айтып атабыз да. Биз башында айтып кеткенбиз, бүгүнкү күндө именно чечимге келгенде эмне үчүн ботаниктерди көбүрөөк тандашат деп атабыз, эмне үчүн ботаниктер жакшы деп атабыз да. Бүгүнкү күндө өздөрү айтып атат да. Эме башында башчысы өзүнө өзү каршы атат да, мындай нерсени айтып кетип атат. Бүгүнкү күндө бабник вообще сезими жок эч нерсе дегенде түшүндүрүп атат дагы. Кайра үй бүлөнү болуп кетсе, бактылуу болуп кеткени үчүн бабник себепчи деп атат да. Кечирип койгула деп атабыз бул жерде. Бүгүнкү күндө мен суроо берип кеткем да, эмне үчүн бир ботаник деле бир кыз менен сүйлөшүп жүрсө, эмне үчүн ал бабникти атабайсыңар деп атам да. Именно бүгүнкү күндө ботаник дагы кандайдыр бир деңгээлде өзү үй бүлөсү үчүн курганда бир кызга айтат, башында айтып кеткен, бир кызга айтат, бүгүнкү күндө ал чыныгы сүйүүсүн сактап жүрөт, келгенде бир эле кызга айтат, башка эч кимге арнабайт деп атабыз. Демек бул жерде кыздардын тагдыры дагы бузулган жок, кыздар жаман ойлоп калган дагы жок, мени ушинтип колдонуп кетишет деген. Демек бүгүнкү күндө ал чыныгы эле өзүнүн сүйүүсүн билдирип атат, бул кыз ойлоп атат, демек бул мен жакшы өтөм, уже бул мурда башкалар менен жүргөн эмес, демек бүгүнкү күндө бул чын сүйүүсү чыныгы болуп атат дагы, ошол нерсени кабыл алып атат. Бул кийинки үй бүлө түзүүдө дагы чыныгы мындай көптөгөн бактылуулуктарды алып келет деген нерсе айтмакчыбыз да. Эми бүгүнкү күндө именно бардык жалпы оюнду жыйынтыктап келсек да, биз башынан айтып кеттик, именно бүгүнкү күндө аныктоочу индикатор кыз болуп атат деп атабыз да. Сенин жакшы экениңи, жаман экениңи аныктоочу да кыз болуп атат деп атабыз да. Эми сен үйлөндүң, ошентип, ага сен мисалы булар айтып атпайбы, өз кызыкчылыгы үчүн, утурумдук кайф үчүн күрөшөт депчи. Сен үй бүлөңдө деле айтып атабыз, биз рыбатында айтып кеттим да. Демек сен бүгүнкү күндө өз кызыкчылыгың үчүн аялың менен кечке урушуп атсаң, же болбосо бүгүнкү күндө башка кыздар менен кыздын именно кызыкчылыгынан караганда өзүңкүн жогору койсоң, бул кыз үчүн жакшыбы, жаманбы деген нерсени айтып атабыз. Алар корголбой калып, бүгүнкү күндө алар сүйүү экенин билбей калып атат да. Бүгүнкү күндө эмне үчүн ботаник жакшы болуп атат бардык кыздаргачы? Бүгүнкү күндө ал үй жайын камсыздап берип атат, аябай иштеп атат, ийгиликтүү болуп атат. Калп эле бүгүнкү күндө сени сүйөм, күйөм дей бербестен, именно поступоктор менен далилдеп берип атат кыздарга. Мына мен сен үчүн дары алып келип бердим, мына мен сен үчүн тоолом кылып атам, мындай кылып атам, мына мен сен үчүн бир аракет кылып атам. А тиги жөн эле сүйлөп эле отурат жаныңда деп атабыз. Жыйынтык жок ал нерседен. Бүгүнкү күндө кыз ал нерседен түшүнүп атат. Именно ал мен үчүн эч нерсе кылган жок, бүгүнкү күндө кыймыл аракет кылган жок, жөн эле сүйөм деп койду, бирок далилдеп бере алган жок деп атат да. Бул демек бул нерсе уже жаман болуп атат. Бүгүнкү күндө жакшыны
именно жыйынтыктарга жараша аныктадык да бардыгыбыз. Бүгүнкү күндө мен айтып кеткем, жакшы, эгерде эмне үчүн жакшы дейбиз, сага кандай бир пайдалуу натыйжа алып келсе деп атабыз да. Бирок бүгүнкү күндө булардын бабнеге эмне пайдалуу натыйжа алып келе алды да, эч нерсе алган жок. Бүгүнкү күндө алар сүйүүсү далилдеп биз үчүн 15 секундда бизди бактылуу кылып ийген жок. Бүгүнкү күндө мен бабник эмне үчүн ботаникти тандап атам? Себеби ал менин кийинки келечегимди ойлоп бардыгын камсыздап берип атат да. Бүгүнкү күндө бул таштаган кыздардын бардыгы бабниктерди жаман көрүп атат да. Бабниктер жамансыңар депчи. Демек бабник деген түшүнүк өзү жаман болуп атат да. Биз эмне үчүн ойнобой элебиз? Бүгүнкү күндө бабниктер ошого керекпи же керек эмеспи депчи. Жөн эле ойноп атабыз. Бүгүнкү күндө именно жакшы жана жаман дегенде кыздар эмне кылып атат, эмне тандоо жасап атат деп атабыз да. Демек кыздардын тандоосунда итак эле ботаниктер болсо, демек ботаниктер жакшы. Каршылык билдиребиз. Дебат шоуга даярдансаңыздар болот. Жакшыл экөө талашыптыр 37 балл менен. Мыкты сотко кукуруза телефон койгуч. Демне экен? Кинотеатрга 2 билет. Ошол. Анан ушул менин кыйшык-мыйшык жазылган колум менен жазылган сертификат. Мыкты сот наамын 1-орунду 37 балл менен утуп алган Muratbek кызы Элизасы. Кийинки номинация мыкты спикер ким болду экен? Кызык болот. 83 спикердик балл менен Гүлүзөр Рустамбек кызы жана Өмүрзаков Элтуран болуп, монета тагдырын чечти. Сом түшүп, Өмүрзаков Элтуран 83 спикердик балл менен Түркистан 2020 турниринде мыкты спикер намын жеңип алды. Сүрөтмес видео. Билет кинотеатрга Абдан жакшы. Бул спонсорлордун баарын тапкан биздин Тагдыргүл быйылкы жылдын уюштуруучусу өзү абдан уялчак болгондуктан тепте отурган көйнөкчөн кыз өзү уялчак, элдин алдына чыккандан көп кызык көрбөйт. Билбей калбал, ушул адамдын эмгеги чоң. Мен жөн эле башкыртмын, чоңойгө жардамдашып Тагдыргүлгө ушул кол чабуулар татып келели. Эми бардык финалисттерди сахнага чыгып бериңиздерди өтүнөбүз. Финалда аябай көп судья соттоду де. Дипломду карабай өтөбүз де. 4-чү дагы ким бар да? Финалисттер чыкпайсызарбы? Жактан Кудага кошкон Кудагыйлар, анан Лолипоп. Чыгып койгонго президентти бериш керек, спонсорлорго отчет бериш керек. Сураныч. Ужастын кереги жок кайсы. Жакшы очере жетет. Колдугубуз бар, Куда бар. Ошол 4 команда негизи финалга чыкмак, эгер сюрприз болбогондо. Лекке каршы сюрприз болуп калды, кайра неме берейин, тамаша. Азыр мындай болуп атат да, 4-орунду айтсак, ким утканын билинип калып атат да. Ошон үчүн кандай кылсак? Интрига жок болуп кетип атат да. 5-орундан баштайлы. Эмени эла жок. Анда 4-орундан баштай элели, түшүнсөңөр түшүндүрөм, айдарып мындай болот. 4-орун менен Сюрприз Cup 2020 рет өтүп жаткан турнирде тоже бирден кукуруза, телефон койгуч жана кинотеатрга
экөөнө бирден билет. Бул команда Нурланова Алтынай жана Гулиза Рустамова. Телефон қойғойшы. Сондай эле кинотеатрга билет жана компьютерга ойнап койгон. Үчүнчү орун ким болду экен? Аябай интрига бар. Үчүнчү орунга билет алып келдик. Давайте ставка койгозду. Ошондо да отургандар болот. Үчүнчү орун менен абдан интригалуу жыйынтык менен Сюрприз кап турниринде 3-чү орунду ээлегендиги үчүн Өмүрзаков Элтуран жана Айдарбек кызы Айзек. Телефон қойып текінші. Аялдар қойды. Сондай эле кинотеатрга билет, үчүнчүсү кийин балам болгондо. Я, телефон Экинчи орун менен ким болду экен? Тыныбек уулу Жолболду жана Дүйшенбеков Канат Ботаниктер командасы. профессиональный Birinci orunda elegen Aşolcu jana Ozarska, Saydobayev Jomart jana Aydarбек Өлгүнөр. 50%, бирөө 20% өзүңөр бөлүшүп аласыңар 30 күндүк курска. Сюрприз кап дайыма темирден эчтеке бербейбиз. Жыл сайын кубок арагандай болот. Быйылкы кубок ошондой Star Master деген кубок бердик. Бизди эстеп, дайыма сюрпризди эстеп жүргүлөр. Чемпиондорго biraz söz. Saf buzbayla silep koygular. Ужаска, birinci yol silahı speech. Баарыңарга чоң рахмат. Ошо финалды аягына чейин калып, анан оюнду көргөндөргө эң биринчиден. Анан бул менин именно турнирде биринчи жеңишим. Буга чейин финалга чыгып жүрсөм да жеңген эмесмин. Анан билбейм, турнирдин башында ишенгеним үчүнбү айторму, Жомарт Баке менен ойносом, жок дегенде финалга, хотя бы финалга чыгат экениме ишенгем да. Анан новичоктор үчүн дагы эмнеге ужасно кызык болот керек. Именно
эң биринчи жолу мага ушул ат коюлганда экөөбүз биринчи команда түзүлгөндө анан Жомарт байке мага ушул ысымды ыйгарганда анан экөөбүз эң биринчи жолу чогуу ойногондой азыр дагы чогуу ойноп анан ушул жеңишке жетишип атабыз. Рахмат. Бардык турнирди уюштурган Тагдыр Гүлгө, жардам берип жүргөн Чопага, башкы сот Акылбайкеге, темалар үчүн бардыгына рахмат. Аскар айылына конок болуп келип атыптыр, ана да рахмат деп койчу. Анан негизи жалпы айта турганда биринчиден немеге Чопага ыраазычылык билдирем, себеби андан бүгүн менин жумушум бар болчу. Анан жумуш барам, теге Ужаска гладиатор болуп ойнойт десем, жок, гладиатор деген система бул турнирде болбойт деген. Анан ошон үчүн ыраазычылык билдирип атам, себеби атайын мага менин ордума ошол жумушта болуп аткан учурда Элина келип мага бир ойун ойноп берип, ошол оюнда бир алышыптыр. Ошон үчүн да Чопага рахмат. Анан Элинага рахмат атайын келип ойноп берген үчүн. Ужаскага дагы рахмат айтам. Мүмкүн башка адамдар менен эми көп эле чыгып, кээ бир адамдар менен уталбай калып атабыз. Анан Ужаска болсо канча уже бул 4-чү, 5-чи турнир го дейм. Кечки ошо ойнойбуз болуп келип атып, Арет менен ойноп кетип, Элина менен ойноп кетип, ошентип болбой аткан. Анан болду. Анан кийинкисин ушул жактан айтып коюнча, мен өйлө кыжалак болуп жүргөн дагы бир адам бар да, көптөн бери ойной албайчы. Кийинки турнирде Айбар менен чогуу ойнойбуз. Дагы бир нерсе кошумчалап кетким келип атат. Бул жеңишке баарынан көп салым кошкон биздин поколениянын атасы Чопонбеке. Сизге рахмат. Эң негизги ыраазычылык сизге. Быйылкы жылдын жеңүүчүлөрүн жаттоола, кийинки жылы капта керек экен. Ыраазычылык билдиребиз. Азыр дебат шоуго даярданыш үчүн бул залдан 1-2 мүнөткө чыгып туруш керек экен. Силерден өтүнөп элек, кызык үчүн, шоу үчүн. Бул жакта аудитория бар, ошол жакка кирип, кайра келгиче эле 1 мүнөт өтүп болуш керек. Силерден суранабыз, өтүнөбүз. Эгер көзүңөр көрбөгөндө балким кала бермексиңер, бирок тилекке каршы да эле.